МТСТ жумалык студияда Мирджан Балыбаев. Саламатсыздарбы? Биздин каналдын кабарчылары аптанын эң маанилүү окуялары тууралуу сиздерге кеңири айтып беришет. Алгач бүгүнкү берүүбүздүн кыскача мазмуну. 100'den aşuğun adam körsötme verip, jogorku kızmatlarda iştegen 30 adam işke katıştığı bar boluşu mümkün dep körsötüldü. Bişkek jılılık elektri borborundağı avarian iliktegen komisyanın kortundusu parlamentte karaluda. Urmattuu deputattar, 7-nji etajdan zvonok bolboy erkin bolup kalışıñız menen baryñarды kututtayım. Uzağınan bersin, mundan ары ушундай темп менен кете берсек, мен оюмча жакшы. Дипломаттар кесепеттери тууралуу эскертишсе, генералдарга миллиондогон доллар пара сунушталган. Бишкек ТЭЦ-ин модернизациялай турган компания кантип тандалганы тууралуу жаңы маалымат. Кыргызстанда чоң маселелер кандай чечилерин биз жакшы билебиз. 180 миллион долларга ТЭЦ-иңерди бүтүрүп берели. Сумманы болсо 280 миллион кылып көтөрүп, бардык тараптардын кызыкчылыктарын эске алалы дешти. Çeteldiklerdi birlikte jolotpo hareketi. Koş jarandığılığı var, jogorku kızmatlardağı jetekçilerde kılmış jogopkerçiligine tartuğa jol açkan mıyzam sunuştaluda. Biz bu yerde gövrede kupuya sır malumat menen işteyibiz. Arğanday uçurlar bolu toşunduktan bu mıyzam dolboru gerek bolu tatta. Жогорку кеңеште көптөн бери бул жумадагыдай кызуу талкуу болгон эмес. Бейшембиде парламент Бишкек жылуулук электр борборундагы кышкы авариянын себептерин иликтеген депутаттык комиссиянын кортундусун карай баштады. Январда болгон кырсык ТЭЦ-теги жаңылоого жумшалган ири насыяны пайдалануудагы шектүү иштерди дагы ачыкка чыгарды. Бишкектеги квартиралар кышкы ызгаарда жылытылбай калганынын себеби дароо эле аныкталган. Сууну тазалоочу химиялык цехтеги эскилиги 50 жылдан ашкан жабдуу иштебей калганы белгилүү. Кытай берген 386 миллион доллар насыя болсо, ишкананын 3-төн 1 гана бөлүгүн жаңылоого жеткен. Ошентип 600 долларлык кычкачтар, 50 000 доллардан алынган кондиционерлер жана ар бири 15 000 доллар турган видеокамералар пайда болгон окшойт. 3 ай иштеген депутаттык комиссиянын иликтөөсүнүн кортундусунда 30га жакын жетекчинин ысымдары көрсөтүлүп, алар бери дегенде суроолорго жооп бериши керек деп көрсөтүлдү. Бул тизмеге киргендердин айрымдары камакка алынып, башкаларын тергөөчүлөр суракка чакырып жатышат. Көпчүлүгү азырынча депутаттардын гана суроолоруна жооп беришүүдө. Алардын арасында мурдагы 3 премьер-министр бар. Жогорку кеңешти катуу сындап, негизи эле анын ишине нааразы болгондор көп. Ошентсе дагы ТЭЦ-теги коррупциялык жаңжалды иликтөөдө парламенттик комиссия азырынча жаман эмес натыйжа көрсөткөндөй болду. Депутаттар эч кимден жалтанбай өз алдынча иштеп жатышкандай. КСДП фракциясынан чыгарылган эркин депутат Жанар Акаев өз кесиптештерин жогору жактан кысымга кабылбай иштеп жатышканы менен куттуктады. Мүмкүн чынында эле парламентке өз шайлоочуларынын алдында реабилитацияланып алууга мүмкүнчүлүк түзүлгөндүр. Анын үстүнө айрым депутаттар кытайлык эрке компанияга чыккан дагы бир энергетикалык долбоорду текшерүүнү сунуштап жатышат. Жогорку кеңештин күн тартибине Бишкек ТЭЦ-индеги кырсыктын себебин жана аны модернизациялоого жумшалган 386 миллион доллардын чыгымдалышын иликтеген депутаттык комиссиянын корутундусун талкуулоо боюнча сунуш биринчилерден болуп айтылган. Комиссиянын төрагасы Улан Примов билдиргендей, депутаттар тарабынан иштелип чыккан документ 30'дан ашуун барактан туруп, ага ТЭЦ-тин модернизациялоосуна тиешеси бар деген 30'га жакын аткаминерлер менен энергетика тармагынын өкүлдөрү кирген. Бирок айрым эле өкүлдөрү бул документ чукул таратылып, аны окуп чыгууга үлгүрбөй жаткандыгын жана андагы саясий жана укуктук баа берүү үчүн көрсөтүлгөн аткаминерлер келбей коюшу мүмкүн деген кооп тонуларды айтканы менен маселе түштөн кийин саат 2'ден тарта карала турган болду. Азыр элди дең эле кызык көйгөй эле актуалдуу маселе бул 600 сомдук кычкач кайдан чыккан, 1 миллион сомдук видео байкач каяктан чыккан, Макаого кимдер барып какао ичип келген, эмне кызыктар болгон, ошол кызык болуп отурду. Алар эмнени билдирип келди же эмнени бүтүрүп келди? Жүз күндүк иш эмгек бул. Эрк канча кишилер менен тирешип, канча кишинин мнениясын угуп эмгектенип келдик биз. Эшек такалаган жерибиз жок, эчтеке бекиткен жерибиз жок. Өзүбүзчө чогулганыбызда ал жерде жана Улан Бердибаевич туура айтып кетти, рабочий моменты. А так баардыгын ачык, айкын биз көп эле комиссияларда иштеп атабыз. Ушундай иштеген комиссия мен эсимде ошо биринчи комиссия болуп атат. Азыр материалдын бардыгы таркатылат, сиздердин колуңуздарга жетет, мониторуңуздарга илинет, ошондой эле кагаз түрүндө да таркатылат. Саат 2'ге чейин таанышып чыксаңыздар болот, бул жашыруун эмес. 2'де тийиштүү
органдагы жетекчилердин баардыгы келет, анан кийин талкуу болот. Ошондо баардыгы ачык акыкат айтылат. Каттоодон өтсөңүздөр, жыйыныбызды уланталы. Түштөн кийинки саат 2:00 жакын чакырылган аткаминерлер жалпы жыйынга келе башташты. Алгач эле залдан мурдагы өкмөт башчы Сапар Исаковду көрүүгө мүмкүн болду. Көбөтпөй анын катарына мурдагы премьер-министрлер Жантөрө Сатыбалдиев, Темир Сариев жана мурдагы финансы министри Ольга Лавровалар да кошулду. Ошондой эле Бишкек жылуулук электр борборунун учурдагы жана мурдагы жетекчилери да келишти. 12 депутаттан турган комиссия Бишкек жылуулук борборунда болгон кырсыктан кийин дароо түзүлгөн. 4 айга жакын убакытта комиссия мүчөлөрү 12 отурум өткөрүп, 2 жолу ТЭЦтин өзүнө барышкан. Ушул убакыттын ичинде 800 жакын суроо каралып, 1000 ашуун маалымат текшерилип, 100 жакын адам менен маек өткөрүлгөн. Жыйынтыктоочу корутундуну комиссиянын төрагасы Улан Примов окуп берди. Анда 386 миллион доллар кредитти чыгымдоодо бир топ күмөндүү жагдайлар бар экени жазылган. Ошондой эле эки тараптуу келишимди түзүүдө финансы жана тышкы иштер министрлеринин ошол убакыттагы орун басарлары тарабынан терс пикирлер айтылганына карабай жетекчилери кол коюшкан. Бишкек ТЭЦи модернизациялоого кеткен 386 миллион доллардын ишке чегерилген боюнча күмөндүү жагдайлар бар. Бул боюнча албетте укук коргоо органдары, айрыкча коррупцияга каршы күрөшүүчү органдар тыкыр текшерүү жүргүзүп, ар бир тыйындын ордун табыш керек. Ал эми депутат комиссия корутундусу боюнча жалпылап айтканда ТБЭ компаниясын модернизацияны ишке ашыруучу жалгыз тарап кылып тартууда жана Кытайлык Эксимбанк менен 386 миллион жеңилдетилген насыя алуудагы келишимдер Кыргызстандын кызыкчылыгын толук кандуу эске алынган эмес. Авария болгону түшүнүктүү эле болуп турат. Ким күнөөлүү деген суроо болот. Ал жерде күнөөлүү ошол жерде иштеген кызматкерлер. Ал нерсеге күнөөлүү өкмөт бизге ушул жерде биз кышкыга даяр деген убада берген калп сөздү сүйлөгөн өкмөттү күнөөлүү болуп атты. Жыл сайын миллиондогон акча тест ремонттоого жумшап 26 январь быйылкы жылы керек эместигине пайда болбогондугун көрсөттү. Ошондой эле Кытай өкмөтүнүн жардамы менен Кытай тарабы менен жардам менен курулган жаңы блоктор Бишкек шаарындагы жылуулукка чоң таасир бербегендигин көрсөттү. Ал өзүнчө объект болуп калды, эски агрегаттар өзүнчө объект болуп калды. Ошондуктан ал жерде эми ал бүгүнкү күндө кылмыш иш козголгон, биздин үмүтүбүз бар, ар бир кызматкер өзүнө тийиштүү жоопкерчиликке жетет деп ойлоп атабыз. Все это подгоняли, ошону 3-4 раза завышение цен, ошону тартынбай айтышыбыз керек могу жерде. Биртке завышение деген болбойт. В разы завышение цен болгон на оборудование. Бул бир. Оборудование 164 миллион доллар. Оборудование. А кылган иши 220 миллион это на услуги болуп атпайбы? На услуги кетип атат. На транспортировку кетип атат. На административные услуги кетип атат. Тиги Кожосов замминистра финансов жазып атат. Это потеря устойчивости внешнего долга деп жазып атат. Да ана черным по белому жазып атат. Лаврова эмне кылып атат? Кол коюп берип атат. Туурабы? Туура эмес. Биттин орун басары Бишимов Аскар жазып атат. Потеря суверенитета деп целый ряд замечаний берип атат. Ай, мындай жазылбайт деп. Бул конституцияга карама каршы келет деп. Абдылдаев кол коюп атат. Жакшыбы ошол? Туурабы ошол? Комиссиянын мүчөлөрү билдиргендей, Бишкек ТЭЦинде болгон авариянын себептери изилдөөсүз деле белгилүү болгон. Ага энергетика тармагындагы башаламандык менен кадр саясатынын аксап жатканы себеп. Тармакты өнүктүрүп алчу адистер дагы аз экен. Эң башында комиссия шалаакылык фактылары боюнча текшерүү жүргүзүп баштаса, бир аздан кийин ал башка нукка урулуп, коррупция тууралуу маалыматтар иликтене баштаган. Депутаттардын айтымында жылуулук электр борборундагы кырсыктын алдын алуу мүмкүн болгон, бирок тиешелүү жетекчилер ишке шалаакылык менен мамиле кылган.
кыш мезгилине даярдыкты начар жүргүзүшкөн. Эң башкысы дейт комиссиянын мүчөлөрү. ТБА менен келишим түзүүдө Кыргызстандын кызыкчылыгы толук эске алынган эмес. Анын натыйжасында Кыргызстан көзөмөлдөй албаган, кийлигиш албаган келишим түзүлүп калган. Бул келишимге ошол кездеги премьер-министр Жантөрө Сатыбалдиев кол койгон. Ошол учурда айрым министрлер өз пикирин билдиргенине карабай, ошол кездеги финансы министри Ольга Лаврова кол койгон. Ошондой эле президенттик аппараттын тышкы саясат боюнча бөлүмүнүн ошол убактагы жетекчиси Сапар Исаков жана стратегиялык өнүгүү, экономика жана финансы бөлүмүнүн башчысы Нурзулуу Ахметова тарабынан экс-президент Алмазбек Атамбаевке кызматтык каттар түшкөн. Бул кытайлык TBA компаниясынын тандалып калышына олуттуу таасир эткен деп белгиленген. Сиз ошол мезгилде чындыгында тышкы саясатты жүргүзүп тургансыз, бардык президенттин оң колу болуп, Рукатлапардын орун басары болгонсуз, иши ушул долбоор болгондо куратор болуп жүргөнсүз. Эмне үчүн өкмөт аткара турган жумушту сиз катты даярдап туруп ташырмага, колду президентке кол койдуруп, президенттин колу менен жибергенсиз? Эмне үчүн президентти сиз подстава кылып коесуз? Биз берген маалымат, бул маалымат кат. Президенттин атына жазылган маалымат кат. Ал жерде биз тигил же бул компанияны лоббировать эткен жокпуз. Жакшылап окуп көрсөңөр катты. Мына мен окуп берейин азыр, даярдап койдум. Бул жерде жазып атабыз, мына пункт-пункт кылып жазып атабыз. Ар бир компания боюнча жазып атабыз. Тиги компания мунча предлагать этот, бул компания мунча эметип атат деп. Эмне үчүн президентке бежирсиз жиберген катты ал өкмөткө жибербесин, түздөн-түз министрлерге жиберип турат атпайсыңар? Биз анда аппарат президентти иштеп атабыз, Карамат Бабашына. Президентке министрликтен келип аткан маалыматты баарын свод кылып туруп президентке көтөрөбүз. Анан президент тиешелүү поручение өзү коет ал каттарга. Себеби биз президентке баш ийебиз. Президенттин ишин жүргүзөбүз аппарат президентте. Бул Сапар Жумакадыровичтин жазган катын мен өзүнүн оригиналын көргөн эмесмин. Өткөндө менден депутаттык комиссияда сурады, мен көргөнсүзбү деп. Мен көргөн эмесмин. Мына кече мындан бир 3-4 2 жума мурун мен ошо депутаттык комиссия кагаздарга даярданып атканда ал кагаз чыкты. Негизине модернизациялоо долбооруна тиешелүү деп аталган 30га жакын адамдын арасында айтылган атка минерлерден башка Жоомарт Оторбаев, мурдагы энергетика министри Осмонбек Артыкбаев, финансы министринин азыркы орун басары Мирлан Байгончоков, мурдагы юстиция министри Алмамбет Шыкмаматов, мурдагы экономика министри Темир Сариев, экономика министринин мурдагы орун басары Санжар Мукамбетов, тышкы иштер министри Эрлан Абдылдаев, энергетиктер жана башка бир катар жетекчи кызматкерлер бар. Ошондой эле документте Бишкек жылуулук электр борбору модернизациялоону ишке ашырган кытайлык TBA компаниясынын чакыруусу менен Пекинге барып келген депутаттар менен адистер көрсөтүлгөн. Белгилей кетсек, Кытай өлкөсүндө биринчи жолкусунда 5 депутат менен 5 энергетика боюнча адистер барса, экинчи сапарда топ 11 өкүлдөн турган. Алардын бул иш аракетине саясий жана укуктук баа берүү керек дешет депутаттар. 600 долларга ачкычты көргөзүп койгулачы, мен көрүндүгүн берейин. Ап келдиңерби? Эмне болгон экен, неден жазылган экен? Ортого чыгып эле көргөзүп койчу. Центр, сюда выйдите, пожалуйста. Мындай кылып көргөзүп кой. Вот это набор инструментов как таковой. Таких наборов два комплекта. Ну вот как есть. Вот это назвали китайцы плоскогубцами. Этот набор стоит 320 долларов. Вот эта лента идет в той же позиции, находится, что вот комплект инструментов. Таких комплектов два. Лента служит для ремонта транспортерной ленты. Бул набор ошол эле списокто бар, 105 долларын алынган. Бирок башында баягы мен айтканда берде бир эле темирскен эле кычкач болчу. Муну болсо кийин резонанс болуп кеткенден кийин ошо наборду кошту, анан баасы дагы жетпей калабы деп туруп конвейерный лентанын дагы бир мотогун кошту. Энергохолдингтин орун басары отурат. Барапбаев мырза, мурунку азыркы директор отурасыздар. Сиздерди ушул жерден алып барып туруп алып камаш керек да. 120 депутат эмес, баардык кыргыз элин алдап атасыздар. Кайсы бетиңиздер менин алдыгын алып чыгып атасыңар? Мен ойлойм, бул жерде мынакей укук коргоо органдары туруп, задача ложных показаний иш козгоп туруп, азыр буларды немеге алыш керек да, чыккандан кийин допроскочу. Бул жерде стенограмма туруп, баардык кыргыз эли угуп атат. Каратып туруп, баардыгыбызды алдап атат.
Мен ойлойм, парламенттик иликтөө жүрүп атканда тергөөчүлөр кошо жүрүш керек да. Рахмат. Урматтуу депутаттар, 7-чи этаждан звонок болбой эркин болуп калышыңыз менен баарыңарды куттуктайм. Узагынан берсин, мындан ары ушундай темп менен кете берсек, менин оюмча жакшы. Биздин эң чоң трагедиябыздагы, проблемабыздагы ушул. Жоопкерчиликти мындай баардыгыбыз чогуу алышыбыз керек. Ошол убакта парламент дагы кандай мыйзамсыз нерселердин баарын айтса, бир күндө, бир мүнөттүн ичинде колдоп берип койчубуз. Ошол эле Нурлан Өмүркулуулу, сизге дагы тиешелүү. Сиз да ошол жерде жетекчи болуп тургансыз да. Эгерде ошол убакта коррупциянын баарын байкасаңыз, ошол убакта эле чыгып айтышыңыз керек да. Бийлик алмашкандан кийин, проблема болгондон кийин, авария болгондон кийин анан чыгып алып бул мындай туура эмес болгон деген болбойт да. Менде эч кимге суроо жок. Бирок урматтуу кыргыз саясатчылары, кыргыз чиновниктери азыр табылды капырып жаткандай, бул баарыбызга чоң сабак болуш керек. Мындан биз жыйынтык чыгарышыбыз керек. Шадиев Аскарбек Алимбековичтин бухгалтери ошол ТВЭ компаниянын бухгалтери болуп чыгып атат. Калп эмес. Эмне себептен ошол компаниянын бухгалтери Аскарбек Алимбековичтин бухгалтери болуп калат? Бул эмне? Подозрение кылбайбы? Эми депутаттык комиссиянын корутундусу башкы прокуратурага, улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетине, эсептөө палатасына жөнөтүлөт. Алар 3 айлык мөөнөттө берилген маалыматтар боюнча иликтөө жүргүзүп, анын жыйынтыгы боюнча отчет берүүлөрү зарыл. Ошондой эле тиешелүү документ таанышып чыгуу үчүн президентке да бериле турган болду. Бул келишимде кредит алуу эле эмес, кошумча Кытайдын компаниясынын аты жазылып калган да. Ошондо биздин сатып алуулар жөнүндө мыйзам иштебей, ал жактан уже даяр компанияны берип койгон да Кытай тарап, насыя берген тарап. Биз мындан кийин андайга жол бербешибиз керек. Эгер карасак, акыркы убакта биздин датка кемин, датка, ТЭЦ баардыгын эле бир эле компания ТВЭ жасап атат да. Ал эми жолдордун баарын, ири жолдорду чайнар болуп жасап атат. Демек бул жерде саясий коррупция бар деп мен 5-чи акылышта да айткам, кече да айттым. Ошондуктан биз ушул маселеге кылдат мамиле кылыш керек да. Суроого жана талкууга жазылган депутаттардын саны абдан көп болгондуктан пикир айтуу аягына чыкпай калды. Депутаттык комиссиянын корутундусу шембиде улана турган болду. Үчүнчү күнү ошондой эле бул иш боюнча жогорку кеңештин токтому да чыгарылат. Мээрим Ташыбекова, Элнура Бекбасарова, Бакыт Кошалиев, НТС, Жумалык. Сыягы депутаттардын дымагы айрым мурдагы чоң жетекчилерди дагы шыктандыргандай. Алар Бишкек ТЭЦ'ин жаңылай турган компанияны тандоо боюнча чечим кантип кабыл алганы тууралуу айтып бере башташты. Тышкы иштер министринин мурдагы орун басары Аскар Бешимов жакында эле азаттыкка берген интервьюсунда өз учурунда тышкы саясий мекеменин комиссиясы бул келишимдин кесепеттери Кыргызстандын эгемендигине коркунуч жаратат деп өкмөттү эскерткенин айтты. Бирок анда дипломаттардын пикирин эч ким укпай койгон. Чечим өтө шашылыш кабыл алынып, тышкы иштер министрлигинин адистеринин тыянагы жөн гана формалдуу чечим катары гана кабыл алынган, дейт Бешимов. Мындан дагы кызыктуу маалыматты генерал Кеңешбек Дүйшөбаев ачыктады. Мурдагы ички иштер министри, УКМКнын экс төрагасы, Шанхай кызматташтык уюмунун баш катчысынын ордун басары болуп турганда Кытайдан аны менен бир компаниянын өкүлдөрү жолугушат. Алар Бишкек ТЭЦ'ин болгону 180 миллион долларга жаңылап берүүнү сунушташкан. Ошону менен бирге баардык расмий документтерде чыгымдарды 100 миллионго жогору кылып көрсөткөнгө даяр болушкан. Ал акчаны ыраазычылык катары силерге беребиз дешиптир. Ошондо дагы ишкананы модернизациялоо 386 миллион эмес, 280 миллион долларга гана турмак экен. Аскар Бешимов 2012-2013 жылдары тышкы иштер министринин орун басары болуп, Кыргызстан менен Кытай мамилеси боюнча кураторлук кылган. Дипломаттын айтымында 2013 жылы президенттин аппаратынын тышкы саясат бөлүмүнөн шашылыш түрдө кароону талап кылган кызматтык кат келип түшкөн. Адатта мындай документтерге жооп кайтарууга 15 күн убакыт берилсе, бул жолу 3 күндүн ичинде корутунду талап кылынары айтылган. Ири суммадагы кредит тууралуу сөз жүрүп жаткандыктан терең анализ жүргүзүлүшү керек болчу, дейт Бешимов. Убакыттын тардыгына карабай тиешелүү адистер менен кеңешме өткөрүп, келишимдин долбоорунда айрым жагдайлар өлкө эгемендигине шек жараткандыктан жана шашылыш чечим кабыл алуу талап кылынгандыктан Аскар Бешимов баштаган комиссия макулдашуу түзүүдөн баш тартууну сунуштаган корутунду чыгарат. Бул документ тышкы иштер министри Эрлан Абдылдаевга жөнөтүлөт. Бул жерде баардыгы аябай шашылыш болгон. Бизге келишимдин долбоору Сапар Исаковдун колу менен 3 күн ичинде жообун бергиле деген маанидеги кызматтык кат кызыл көзөмөл белгиси коюлуп келиптир.
чоң долбоор болуп жатса, бизге 3 күндүн ичинде эле жообун бере койгула дегени аябай чоң шек туудурду. Биз бул маселе боюнча тиешелүү департаменттин жана элчиликтин кызматкерлери менен шашылыш болсо дагы жыйналып, кеңешип туруп, дасыккан дипломаттардын сунуштарын эске алуу менен бул келишимдин кесепеттери биздин мамлекеттин эгемендиги үчүн коркунучтуу деген жыйынтыкка келгенбиз. Бирок биздин каршы пикирибизге көңүл деле буруп коюшкан жок. Ошондон кийин биз бул келишим боюнча формалдуу түрдө эле макулдашуу өтүп жатканын байкадык. Бирок тышкы иштер министри президенттик аппаратка бул корутундуну жөнөтпөптүр, дейт Аскар Бешимов. Андан көтпөй эле ал орун басарлык кызматтан алынып Кореяга элчи болуп жөнөтүлөт. Ал жакта бир жылда иштеген соң кызматтан эч себепсиз алынганын айтат. Мындай чечим жылуулук электр борборун модернизациялоого тиешеси барбы жокпу белгисиз. ТЭЦ-ти жаңылоого алынган кредитке байланыштуу өткөн чакырылыштагы эл өкүлү Нарымбек Молдобаев дагы бир кызыктуу окуянын четин чыгарды. Ал 2010-2015 жылдары Жогорку Кеңеште депутат болуп турган. Анын айтымында Бишкек жылуулук электр борборун оңдоп түзөө 130 миллион долларга кымбат түшүп калган. Адистердин эсеби боюнча 2009 жылы Бишкек жылуулук борборун оңдоо үчүн болгону 250 миллион доллар сарпталат деген кортунду чыккан. Мен депутат болуп турган кезде бир күн эле Осмонбек Артыкбаев телефон чалып, байке, Кытайга барып келбейлиби деп калды. Эмнеге десем, жөн эле жер көрүп эс алып келебиз деди. Бирок мен жөн эле эч нерсе болбойт, жок барбайм деп баш тарттым. Анан эле бир топ депутаттар Кытайга кетишти. Кийин жылуулук электр борборунун ремонтуна 385 миллион доллар алып келгени калдык деп келишти. Парламентте бул маселе каралып жатканда эмнеге 250 миллион доллар кетчү долборго 385 миллион доллар делип жатканына кызыгып каршы чыккам. Бирок эч ким кулак салган эмес. 2013 жылдын март айынан 2015 жылдын апрель айына чейин Шанхай кызматташтык уюмунун башкы катчысынын орун басары болуп Кытайда иштеп калган Кеңешбек Дүйшөбаевте дагы кызыктуу маалыматтар бар экен. Анын гезиттердин бирине берген интервьюсунда учурунда Бишкек жылуулук электр борборун жаңылоого кызматын 200 миллион долларга арзан баалаган компаниялар чыкканын айткан. Аты жөнү ачыкталбаган инвесторлор ишке кириш үчүн 100 миллион долларды чечим кабыл ала турган жетекчилерге пара катары берүүгө да даяр экендиктерин кыйытышыптыр. Кытайда иштеп жүргөндө бир чоң компаниянын өкүлдөрү келип, Бишкек жылуулук борборун модернизациялоонун баасы 180 миллион доллардын тегерегинде бүткөрүлүшү керек. Бирок силердин өлкөнүн өкүлдөрү Кытай фирмасы менен 380 миллион доллардын тегерегиндеги суммага сүйлөшүү жүргүзүп жатат. Биз Бишкектесин 180 миллион долларга модернизациялап берели. Ошондо Кыргызстан 200 миллион долларга жакын каражатты үнөмдөп калат. Иштин сапаты, жасалган көлөмү берки компаниядан кем эмес деген сунуш айтышкан. Кыргызстанда чоң маселелер кандай чечилерин биз жакшы билебиз. 180 миллион долларга тетсиңерди бүтүрүп берели. Сумманы болсо 280 миллион кылып көтөрүп, баардык тараптардын кызыкчылыктарын эске алалы дешти. Бирок мен баардыгы мыйзам чегинде чечилиши керек дегем. Эми мурдагы аткаминер депутаттардын мындай маалыматтары тергөөдө эске алынабы белгисиз. Ошол эле убакта бул мамлекеттик кызматкерлердин учурунда коомчулукка чыгып, бул жагдайларды ачыктабай эми гана четинен айтып жаткандары да ар кандай суроолорду жаратат. Элизат Эркинтур, Алтын Каныбек уулу, НТС. Өткөн кылымдын 20-30 жылдарында кыргыздын далай чыгаандары жапон, герман же англис тыңчылары деген жалган жалаа менен атылып кеткен. Аларга тагылган айыптар акылга сыйбас экени ошондо эле түшүнүктүү болчу. Ал эми өлкөбүздүн жаңы тарыхында чынында эле башка мамлекеттердин жарандары Кыргызстандын бийлик түзүмдөрүнө кирип кеткен учурлар болууда. Бул маселе бирин экин гана факты менен чектелбейт. Андыктан башка мамлекеттердин жарандыгы бар экенин жашыргандарды кылмыш жоопкерчилигине тартуу жөнүндө мыйзам долбоору ушул жумада коомдук талкууга чыгарылды. Бул документ саясий кызматтарды ээлегендер же сот болуп иштегендерге гана тиешелүү. Соңку 2 жылда Жогорку Кеңештин 2 депутатында кыргыз жарандыгынан тышкары Россиянын жана Казакстандын паспорту бар болуп чыкты. Парламент мүчөсү Дамирбек Асылбек уулу ири масштабдуу контрабанда уюштурган үчүн Казакстанда кармалгандан кийин гана ал ошол өлкөнүн жараны экени билинип отурат. Ал арада 10 миң деген кыргызстандыктар кош жарандык алып жүрүшкөнү жашыруун эмес. Россия менен Казакстандагы биздин көптөгөн эмгек мигранттарыбыз ошол мамлекеттердин паспорттарын алышып, аны менен бирге Кыргызстандын атоолдугун тастыктаган документтерин дагы сактап жүрүшөт. Негизи биздин конституция кош жарандуулукка жол берет, бирок ал тартип ар бир конкреттүү мамлекет менен түзүлгөн келишимдин негизинде гана мыйзамдуу болуп эсептелет. Кыргызстан азырынча бир дагы өлкө менен андай макулдашуу түзө элек. Ал эми айрым мамлекеттер кош жарандуулук көп маселе жаратат деген чечимге келип, бул тартипти жойгону жатышыптыр.
саясий кызматтагылардын кош жарандуулугу тууралуу маселе жыл башында Жогорку Кеңештин депутаты Дамирбек Асылбек уулу Казакстанда контрабанда боюнча айыпталып кармалган соң кайрадан талкуулана баштады. Эл өкүлү кылмышка шектелип колго түшкөндөн кийин кошуна өлкөнүн атуулуу болуп туруп парламентке шайланып келгени аныкталган. Муну Казакстандын расмий органдары тастыктап, борбордук шайлоо комиссиясы Дамирбек Асылбек уулунун депутаттык ыйгарым укуктарын токтотту. Эң кызыгы, Кыргызстанда кош жарандыгы бар адамдын мамлекеттик кызматкер болушуна мыйзам тыюу салганы менен аны бузгандарга эч кандай жаза каралган эмес. Болгону мандатынан ажыратылат же кызматтан четтетилет. Белгилей кетсек, акыркы 2 жыл ичинде кош жарандыгы үчүн 2 эл өкүлү депутаттык күбөлүгүнөн айрылды. 2016 жылы Жыргалбек Саматов Орусиянын атуулу экени ачыкка чыккан соң БШК мандатынан ажыраткан. Себеби бизде 6-чы чакырылыштагы 2 депутат ушул 2-чи атуулдук менен табып алар мандаттан ажырашкан. Ошондуктан бул өтө актуалдуу маселе, себеби биз бул жерде КГБде купуя сыр маалымат менен иштейбиз. Ар кандай учурлар болот, ошондуктан бул мыйзам долбоору керек болуп атат да. Экинчи нерсе, эми жоопкерчилик жактан айыппул 300 000 сомду көрсөттүк. 300 000 сомго чейин түрмө боюнча 1.5 жылдан баштап 3 жылга чейин кесилет. Эми саясий кызматтагылардын кош жарандыгы бар экени аныкталса, алар иштен гана четтетилбестен кылмыш жоопкерчилигине да тартылышы мүмкүн. Жогорку Кеңеште бул тууралуу мыйзам долбоору даярдалды. Ага ылайык президент, депутаттар, соттор, аткаруу бийлигиндеги кызматкерлер башка өлкөнүн дагы жарандыгын алып жүргөнүн жашырса соттолушу мүмкүн. Анткени мындай жорук кылмыш кодексиндеги жасалмачылык беренесине туура келет экен. Эң биринчи чет өлкөнүн жараны өзүнүн чет өлкөлүк жарандыгы жашырып жүрүп, эртең парламенттин депутаты болуп калса, же президентке талапкер болуп калган, президент шайланып калса, анан кыргыз мамлекетин башка мамлекеттин жараны башкарып аткан бул баягы мыйзамсыз нерсе. Өзгөчө жана күч структураларында Кыргызстан жараны ол эле өмүр бою иштеп кызмат кылып эле жүрүп, атайын кызматта, чек ара кызматында, МВДде, коргоо министрлигинде, анан пенсия чыкканда эле Россия же Казакстан жарандыгын алып атат. Эмне үчүн тез арада алар алып калды? Эмне себеп менен? Демек булар мурда жаран болуп жүргөн. Бирок саясий кызматтагылардын кош жарандыгын кайсы мекеме текшерери белгисиз. Борбордук шайлоо комиссиясынын буга мүмкүнчүлүгү жок. Андыктан эки өлкөнүн атуулдугун алып жүргөндөрдү аныктоо оңой эмес иш болууда. Документтин демилгечилери кыргызстандык жарандар көп кайрыла турган өлкөлөр менен бул жаатта атайын келишим түзүүнү сунушташат. Алсак Орусия, Казакстан, Түркия, Өзбекстан, Тажикстан жана Кытай мамлекеттери тыгыз иштөө керек дешет. Орган бар да, СНБ деген бар да. Коопсуздук маселени, мамлекеттин коопсуздук маселесин ошол орган эмне чечиш керек? Алардын милдеттүү конституциялык мыйзам негизинде милдеттүү. Эмне үчүн алар жоопко тартылбайт? Эгерде мамлекеттик органдарга башка мамлекеттин жараны иштеп атса. Илгери мен Фрунзе Гор проектин Глейген чоң институттун директору болуп турганда менин шоферимди КГБ текшерген. Ушуга чейин жеткен. Эми чүнөгүндө Фрунзе шаарынын пландарын жасап атканда ал секрети бар. А биз бүгүн эң чоң даражалы депутаттыкка, өкмөткө эки мамлекеттин жарандыгы менен барып иштеп атканда бир СНБнын кишиси жоопко тартылдыбы? Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан бери 570 000 адам башка өлкөнүн жарандыгын алган. Орусия, Казакстан жана Германияга кеткендер көп болгон. Алардын көпчүлүгү этникалык азчылыктын өкүлдөрү, 15% кыргыздар. Бир нече жыл мурда жылына 20 000 адам башка өлкөнүн жарандыгын алып келсе, өткөн жылы бул сан 8 000 аз болду дешет аткаминерлер. Алар өз мамлекети менен байланышын үзгөн жок, баарын тең өзүбүздүн мурунку жаран катары биз көрөбүз. Демек бүгүнкү күнү эки кош жарандуулук боюнча дүйнө жүзүндө болгон тенденциялар, эксперттер айтуу боюнча бул келишимдер кол коюлбай калган мына дээрлик көп жылдан бери. Ошондуктан биздин мыйзамдын өзүбүздүн ички мыйзамыбызда мындай мүмкүнчүлүк каралган. Андан сырткары кош жарандуулук эмес, башка жарандуулук деген дагы түшүнүк бар биздин мыйзамда. Бул мыйзамга карама каршы келбейт. Эгерде алмаштырып өзүнүн жарандуулугун сактап калам дей турган болсо, бизге мындай тоскоолдук дагы мыйзамда жок.
Айрым эле өлкөлөрү бул мыйзамды кабыл алууга каршы. Алардын пикиринде кош жарандуулукту калтыруу менен башка өлкөлөрдө иштеп, ийгиликке жеткен мекендештерди Кыргызстанга кайтарып, алардын тажрыйбасын, билимин алууга болот. Менин пикиримде кош жарандуулукту биз сакташыбыз керек жөнөкөй адамдар үчүн, эксперттер үчүн, окумуштуулар үчүн. Себеп дегенде бул өтө актуалдуу маселе. Биз Россия Федерациясына, Казакстанга барганда, Турцияга барганда биздин мекендештер ушул маселени ар дайым көтөрүп келишет, кош жарандуулук сакталсын деп. Себеп дегенде биздин көп жарандарыбыз активдүү, акылдуу, таланттуу жарандарыбыз чет өлкөгө чыккандагы, мисалы үчүн Россиянын, Казакстандын же Турциянын же Кореянын жарандыгын алышкан. Бирок алар кайтып келет, балдары дагы кайтып келип, Кыргызстанда иштегиси келет жана өзүн алар Кыргызстандын жараны катары элестетишет жана сезишет да. Белгилей кетсек, учурда ушул кош жарандуулук маселесине байланыштуу борбордук шайлоо комиссиясы 2 айдан бери бир талапкерге мандат тапшыра албай келет. Жогорку кеңештеги ата мекен фракциясынын мүчөсү Аида Салянова соттолгондугуна байланыштуу боршайком 3 мартта эле анын депутаттык ишмердүүлүгүн токтоткон. Ордуна тизмедеги кезек боюнча Клара Кабилова келиши керек. Бирок анын кош жарандыгы бар болушу мүмкүн деген маалыматтар тараган соң ага мандат тапшыруу созоктурулуп кетти. Мындан улам эксперттер дагы эки тараптуу келишим болмоюнча мыйзам кабыл алынганы менен ал аткарылбай турганын айтышат. Бул маселе мындай аябай эле тыгыз, бирок тилекке каршы бул нерсе өзүнүн реализациясы бир эле учурда болот. Ал башка мамлекеттер менен далилденсе, эгер башка мамлекеттер менен далилденбей калса, бул маселе мындай токтодуп эле калышы мүмкүн. Мындай эле баягы орусча айтканда формальный эле болуп калат. Кош жарандуулугун жашырган кызмат адамдарын кылмыш жоопкерчилигине тартуу жөнүндөгү мыйзам долбоору учурда коомдук талкууга турат. Андан соң жогорку кеңештин кароосуна киргизилиши керек. Эске салсак, бул документти анын авторлору 2011-жылы дагы демилгелешкен, бирок 5-чакырылыштын депутаттары тарабынан ал колдоо тапкан эмес. Мирбек Атикеев, Александр Симонов, НТС Жумалык. НТС-тин кабарчылары жуманын эң маанилүү окуялары тууралуу сиздерге кеңири айтып беришти. Саламатта болуңуздар. Азыр болсо Жамалбек Жумаевдин Параллель аттуу автордук берүүсүн көрүңүздөр.